Орусча демалсаң айназикканда көрөлү кандай демаларын көрөш. Дарыгерлер кичинекей айназикти толук кароодон өткөрүп, саламаттыгына байланышкан бардык маалыматтарды тактап беришти. Буга чейин кыз эч обследование болгон эмес экен. Кээ бир врачтар айткан экен, ошо шум бар. Действительно, у неё шум есть. Бар экен шуму, анан кийин бул ЭКГ-дан кийин дагы порок бар экени анык болуп атат. Направление шаарга жазышты. Жөн шаарга барабыз, ошо жерде текшертебиз. Ушул өзүмдү да жүрөгүмдү текшерттим. Дарыгерлерге жүрөк оорусу менен кайрылгандар көп болду. Алардын ар бирине дарылануунун жол-жобосун түшүндүрүп, кандай ыкма менен тамактануу керек экендигине чейин жөнөкөй тил менен түшүндүрүп айтып беришти. Негизи эле көк сайлыктар үчүн облус борборун кое туруп, райондук ооруканага жетиш кыйын. Райондо деле тажрыйбалуу онколог же жүрөк дарыгери жок. Узи иштеп жок эле. Узи аябай жакшы болду. Стоматолог бар эле, узи жок. Биз барып көрмөгүз. Мына бул келген аябай жакшы болду. Ден соолук кербени Таластын 14 айылын кыдырып, 8000ден ашуун элеттиктерди медициналык кароодон өткөрүштү. Айыл жериндеги көп элдер өзүнүн ден соолугуна көбүрөөк кам көрбөй, мындай көп көптүрлүк менен эле ооруканаларга барганга, жагдайга кайрылбай жүрө беришет. Анан ушул саламат сактоо министрлиги ушул жер жерлерге барып, айыл жерине чейин барып кыдырып элдердин ден соолугун көрүү максатында атайын ушул ден соолук кербенин түзгөн. Дарыгерлердин айтымында текшерүүдөн өткөндөрдүн ичинен аялдардын ден соолугу начар экенин көбүрөөк байкашкан. 127 аял анемия, 115 аял жатын эрозиясына кабылган. Текшерүүнүн жыйынтыгында врачтар кечиктирбей дарыланышы керек болгон 10 адамды Бишкекке жана дагы 17 адамды Талас облустук ооруканасына жолдомо берип жөнөтүшкөн. Элмира Сүйтбекова, Мелис Элебесов, коомдук 1-канал, Талас облусу.